Nissan Qashqai сатылат, туугандар. Жылы 2019, пробег 266 миң пробег. Бир кол минген, ушу камера тарткан жигит ушуну выкуптан чыгарды. Таза, без Carfax деп айтсам болот. Ходовка жакында кылдыңбы? Ходовка недавно, 80 миңге полный ходовка кылган, баллондору жаңы. Кеттин, обзорун көрсөтүп берейин. Nissan Qashqai 2019, объем 2, туугандар. Полный деталь оригинал, өзүнүкү. Мына, баллондору дагы жакшы, летний. Зимнийин да кошуп берет экен, зимнийин да кошуп берем дейт. Ушул машина сатылат, туугандар. Салондорго келсек, мына, муну бир кол өзү минген. Мына, монитор коюлган полный. Өтө жакшы состоянияда. Пробег 266 миң пробег болуптур. Мынакей, Nissan Qashqai сүйүүчүлөргө. Жылы 2019. Булар полный родной дейт. Бир да без Carfax. Мына, туугандар, Nissan Qashqai сатылат. Алуучулар болсо телефонго чала бересиңер. Ходовка кылынган, мотору зыңк, без ДТП. Акчасын 1 миллион деп койдук, кеми бар экен. Ушу баланын номерин коюп коем, чала бересиңер.